Жакшы эле иштеп беришти, көп маселелерде колдоп берди. Өзүмдүн партиямды өткөрүп келем, анан ошол аркылуу мен парламентти башкарам. Таң калба, кимдин кимдигин таанып бүттү элиңер. Чындык жеңип акыры чыгат бир күн желиңер. Кыргыздын башын кессең да бербейт ыйык жерлерин. Желмогуз болуп кетсең да жегизбейт сага жемдерин. Сүрөбөй кыргыз калкыңды, сүйүп кеттиң алкымды, жоготуп Кемпир Абадты, кетирип алдың баркыңды. Силердей жемкор айынан карызды кыргыз артынды, урулбой арам акчага ойлосоң болмок артыңды. Жалган айтып, кулакка жалаң кесме илгиздиң, ичиңден чыгып уу жылан, иттигиңди билгиздиң. Кедей калктын ырысын кемирдиңер, жедиңер, кыргыздын барктуу желегин күн карама дедиңер. Үрдүңөр чыгып ак үйдөн, үмүт кылса элиңер, жадап кеттик чынында, жалган чыгып кебиңер. Азырынча айтпай турайын, ал өзүбүздүн жашыруу маалыматыбыз. Бийлик биздин оозубузду жапканга аракет кылып жатышат: камоо, куугунтук, басым, кысымдар. Бирок биз ушундай тоскоолдуктарга карабастан ишибизди улантып жатабыз. Бизди Патреондон колдоңуз. Бул эмне үчүн маанилүү? Сиздин колдооңуз бизге көз карандысыз иликтөөлөрдү жүргүзүп, коркунучтарга карабастан чындыкты айтууну улантууга мүмкүнчүлүк берет. Бизди кантип колдой аласыздар? Төмөнкү шилтеме аркылуу өтүп, Темиров Лайф Патреон баракчасын ачыңыз, өзүңүзгө ылайыктуу катталуу деңгээлин тандаңыз. Сиздин колдооңуз — бул чындык үчүн салым, ал эми биздин бонустар — бул жөн гана кошумча белек. Картаңыздын маалыматтарын жазыңыз же PayPalди тандаңыз. Ушу менен болду. Биз чындык үчүн күрөштү уланта беребиз. Көз карандысыз журналистиканы колдоңуз. Шилтеме төмөндө.